Эң негизги баланын жаштары төрөлгөндөн 7 жашка чейин. Бирөө чыгып туруп эле мен психологмун деп туруп эле Инстаграмга чыгып койсо, эзотериканы алып туруп эле мен психологмун деп атат. Бирөөсү нумерология, суицид деп атат. Баары мен психологмун, кел мен сага акыл үйрөтөм деп эл байкуштурушка апарат да жатып калат. Кишини түшүнө алсак, кишинин проблемаларын да түшүнө алабыз. Сен эң негизги өзүңдүн коммуникацияңды түзө, визуализацияны туура кыл, энергетический блокторуңду ач, ата бабаңдын блокторун ач, жана башка ошентсең эле жыргап байып кетесиң дейт. Успешный болгула, көп акча тапкыла деген курстарды көрүп атасыңар го. Көпчүлүк акыйкаттын жүзүнө карагысы келбейт. Манас эпосу дагы биздин коллективный бессознательный продукты деп айтсак болот. То есть мен психологияны изилдеп алсам эле бактылуу болуп калам да. Анан главный врагы менен көбүнчө дракон менен беттешет. Бүгүн биз же динде эмеспиз, же бирок капитализмдебиз. Россияга барып иштеп, бизге акча жөнөтүшөт. 17-18 жаштагы кыздарды. Бул психология илим эмес дегендерге сиз кандай жооп бересиз? Эч ким өзүнүн проблемаларын көргүсү келбейт. 90% ошондой. Мен психологмун, кечээ эле 2 жумалык курсту бүтүрдүм. Мен проблема. Бүгүн текеберчиликтин заманы да. Текеберчиликтин заманы чынында, анан көбүнчө. Бүгүн индивидуализмдин заманы. Воин мыслитель болуш керек. Саламатсыңар, урматтуу Маек подкастынын көрүүчүлөрү. Бүгүн бизде конокто өтө керектүү жана коомубузда талап болгон өтө бүгүнкү күндө актуалдуу конок деп эсептеймин. Эмнеге? Себеби баарыбыз билебиз, бүгүнкү биздин коомубузда чоң өзгөрүүлөр, баарыбыз эле көрүп жатабыз. Телевизор эмес, ар бир чайнектен баары кыйкырат. Мен сени жыргатам, мен психологмун, мен сени туура, мыкты жашаганды, бактылуу болгонду үйрөтүп берем, жана башка дегендей. Эми ушунун арасынан эмне үчүн биздин коноктошууда аңыз алып атам? Себеби биздин коногубуз бүгүн Малаке Кадыралиев. Малаке, кош келипсиз. Рахмат келгениңиздерге. Сиздин мен психологмун деген бүгүнкү күндө 10 адам мен психологмун десе, сиздин ошолордун арасынан чыныгы кандайдыр бир айырмаңыз бар. Себеби сиз колуңузда диплом бар психологсуз. Сиз жогорку билим бар психологсуз. Сиз чыныгы адиссиз. Сиз чыныгы психология илими эмне, психология илиминин предмети деген эмне. Буну жөн гана 5 жыл окупастан азыркы күнгө чейин өзүңүздүн кесибиңизди ар дайым керектүү бир деңгээлде кармап келесиз. Ошол себептен мен ойлойм, бүгүнкү күндө биздин коомубузга, биздин элибизге сиздей коноктор өтө керек. Сиздей адамдар өтө керек. Бүгүнкү чын-чындап келгенде биздин коомубуздун назарын өзүнө бура турган адамдардын бири сизсиз деп эсептейм. Эми Малаке айтып бериңизчи өзүңүз жөнүндө. Кайсы жерден окудуңуз, эмне диплом алдыңыз, эмне үчүн психологияга барып атасыз? 2007-жылы мен Турцияга кеттим. Эге деген университет бар. Орусча Эгейский университет деп коет Измирде. Эң эски 5-чи университет болуш керек Турциянычы. Ал жерге барып, ошо психология тапшырып окудум. Эмнеге психологияга тапшырайын дедим? Подростковый периодда кыйын өткөн. Көп урушуу, мушташуу мектепте. Анан улам атайынымды чакырышып, уулуңар ушундай нерселер болуп атат. Тентек белес ошо. Тентек болуп жүрүп, бетимди, жүзүмдү көргөн кишилер таң калат. Тентек билем депчи, бирок аябай көп эме болчу. Анан ал кезде эсиңерде тиги Кыргызстан Сирия менен ойноп, Иордания менен ойноп футбол. Анан мен классымды чогултуп алып, мектептен алып кетип калчумун. Сабак учурундачы, футболго алып деп. Анан бизде шаар боюнча биз частный мектепте окуучубуз, ошон үчүн шаар боюнча издешчү бизде. Ошондой көп окуялар болчу. Ошо суроолор мен деле сурай берчүмүн, мен деген эмнеге мындай кылып атам деген суроолор. Анан улууларга сурасам, эч жооп бере алышчу эмес. Кантип решение табыш керек дегенчи. Анан китептерден карап баштадым, ал кезде өтө эле мындай профессиональный литература аз болчу. Бир нече жоопторду таптык, бирок жоопторду мындай таба алган жокмун деп айта алам ушул кезде. Анан кийин дальше либо политология окуйм, же либо психология окуйм деп ойлоп аткам. Психологияга өттүк ошо. Демек, ар бир психологияга барган адамды, психология кесибин өздөштүргөн адам кандайдыр бир иретте өзүнүн көйгөйүн жабам деп психологияга барат деген имиш, ушундай сөз бар да. Ушул сөздүн кандайдыр бир акыйкат үлүшү бар деп айтасыз. Бул туура эле деп ойлойм. Муну биздин университеттеги мугалимдер дагы кээбиркилер айтчу. Анан негизи бул мындай распространенный ой да.
психология тармагында, что көбүнчө психологияга окуганга барганда бул деген бессознательно өздөрүнүн проблемаларын чечкенге аракет кылган кишилер дегенчи. То есть в какой-то мере психологияга окууга баргандар это депрессивный типаж да кишилердинчи. Бул депрессивный типаж өтө жаман эмес, ал жерде ар кандай типаждар бар, шизоидный эме деген. Анан депрессивный типаждын эмне айырмасы бар? Депрессивный типаж өзүлөрүнүн чыныгы жаман кишилер болгонун деп ойлошот. Анан өзлөрүнүн жаман деп сезген үчүн самокритикасы жогору. Өзлөрүн жаман сезишет, анан кантип жакшы боло алабыз деген тенденциясы күчтүү кишилер да. Макул. Демек, ар бир биз билебиз, ар бир өспүрүм 12 жаштан баштап 15 жашка чейин дейбизби, 16 жашка чейин дейбизби, өтө өзүнө татаал суроолорду бере баштайт. Жашоонун маңызы, мен киммин, менин максатым эмне жана башка, бул нормалдуу нерсе. Ушул суроолор бара-бара 20 жашка келгенде өзүнөн өзү жоголуп кетет. Кээ бир адамдарда бул суроо кала берет. Ошол адамдар же философияга жөнөйт, же психологияга жөнөйт, же саясатка жөнөйт, жана башка. Демек, сиз да ошол адамдардын арасындасыз, десек болот, Сиз кантип адамдарга мисалы жардам бере аласыз? Мисалы биздин бир көрөрманыбыз айтышы мүмкүн да, окуй, бул өзүмдү көйгөйүмдү чечкени бардым деп атса, эми туруп алып мен сага жардам берем деп атса, мен бул адамга эмне үчүн ишенишим керек деп айтышы мүмкүн. Мисалы, өзүңүздүн адискөйлүгүңүздү тастыктап берсеңиз, себеби сиз тастыктаганга укугуңуз бар. Сиз 2 жумалык кайдагы бир курсту бүтүрүп алып, Инстаграмга реклама жазып алып, мен психологмун деп элдин башын айланып жүргөн адам эмессиз. Сиз өмүрүңүздү ушул илимге сайган адамсыз. Ушул жөнүндө айтып берсеңиз, канткенде адам психолог боло алат? Кайсы адамды биз психолог деп айтканга укугубуз бар? Азыр Кыргызстандагы тенденция мындай. 17-18 жаштан окугандар бар. Башында эле психология тандап, анан переквалификация болгондор бар. Переквалификация болгондордун ичинде да аябай жакшы адистер бар, бирок в целом переквалификация кайсы тармактан болуп атат? Маркетологдор. То есть мурда көп жыл маркетолог болуп иштегендер, андан кийин азыр психолог болуп. И соответственно, менин оюмча маркетологиядан келген кишилер кичине типажы башкача. Алар деген кичине кантип бат өзүмдүн кызматтарымды сата алам деген тенденциялары кичине жогорураак болуп атат да. Элдин бул биздин Кыргызстанда эле эмес, негизи эле дүйнөнүн бүт жеринде эле элдин көбүнчөсү көп эмеси өнүккөн болбойт, ой жүгүртүүсү. Ошон үчүн эгер кызыктуу кылып, жакшы картинка кылып, кичине мага барсаң мендей сулуу болуп кетесиң, мендей кыйын болуп кетесиң деген эмени бере алсак, то кишилер көбүнчө барат. Ошондой кишилергечи. Бирок андай кишилерде менин байкашым боюнча көп кишиде этикалык түшүнүктөр көп жок да, то есть жардам бере аламбы, бере албаймбы деген эме жок да көп. Ой жүгүртүүчү. Келе анда психология жөнүндө сүйлөшөбүз. Мына бизде чындап келгенде бизде көйгөй бар, Биз бир сыра эстеп кетели. Биз көчмөнчүлүктө жашап келаткан элбиз. Көчмөнчүлүктөн эми ар кайсы форматтарды өтүп аттык, бирок биз кечки феодализмден дароо эле социализмге секирип кеттик десек жаңылышпастырмын. Анан ошол социализм маалында көптөгөн илимдерди физика, математика, тарых, культурология жана башка көптөгөн илимдерди кыргыз тилине котордук союз маалында. Чын эле абдан жакшы, бирок ошентсе да 70 жыл бизге жетишпеди. Ошонун арасында бир ушул жагдайдын курманы бар. Ал илимдин аты психология жана философия. 2010-жылкы чыккан китеп бар. Биздин баягы илимий аталарыбыз деп койсок болот, Козубай Миңбаев, Закир Акимжанов, жаңылышпасам, жалпы психология деп китеп чыгарышкан кыргыз тилинде. Ошол китептин баш сөзүндө жазып атышат. Биздин эмгегибиз ушу кийинки муунга психология илими кыргыз элине которулбаган үчүн, кыргыз элине окутулбаган үчүн, таркатылбаган үчүн кыргыз тилинде психология илими кыргыз элине жабык бойдон калып атат. Ошол себептен ушул китепти жазып атабыз деп ал китепти чыгарышкан. Ал китеп бар, интернетте, электрондук түрдө да бар. Эми бирок албетте ал баары жакшы, бирок аны окуган киши жок да. Ошентип ошол жагда азыркыга чейин эле кала берди. Эми башка жагдай пайда болду, туурабы? Биз капиталисттик доорго өттүк. Капиталисттик доордо адам жашоосу кыйын. Адам кыйналганда биз билебиз, баарыбызда муктаждык болот. Биз эле эмес, Глейген, клан Сопранонун лидери психологко барып атат. Айтып эмне? Капиталисттик жашоодо ар бир адам өзүнүн кандайдыр бир кыйынчылыктарын сезет.
ошол эле ар бир эркектин, ар бир аялдын жана башка баарынын кандайдыр бир өзүнүн ички кыйынчылыктары болуп калат. Себеби коомдук ирет башкача да. Эми ошол кыйынчылыктарын өзү чече албай калат. Күйөөсү аял менен сүйлөшө албайт, баласы атасы менен сүйлөшө албайт, аялы күйөөсү менен сүйлөшө албайт. Айылда көчмөнчүлүктө жашап жүргөндө бири-бириси менен сүйлөшүп, бири-биринин стрессин алмаштырып, жана башка болуп жүргөн. Динде жашап жүргөндө анда да ал башка. Дин адамдын муктаждыктарын жоюп берип турат, жооп берип турат. Бүгүн биз же динде эмеспиз, же бирок капитализмдебиз, туурабы? Ошол себептен психология илимине муктаждык чоң. Ошентип кыргыз эли психология дегендин баарына чуркап барып эле кучактап калып атат. Бирөө чыгып туруп эле мен психологмун деп туруп эле Инстаграмга чыгып койсо, айырмасы жок. Кванттык психологмун деп атат. Эзотериканы алып туруп эле мен психологмун деп атат. Бирөөсү нумерология, сюцай деп атат. Толгон токой жалган илимдер чыгып атат. Баары мен психологмун, кел мен сага акыл үйрөтөм дейт. Эл байкуш чуркап барат да жатып калат. Ушундай жагдайда сизде адиской психологдор эмне кылыш керек, эмне кылышы мүмкүн, жана адамдарга кандай өзүңүздүн насаатыңарды айтат элеңер? Мындай да ситуация, психотерапия кымбат. Кымбат нерсе болгон үчүн тилекке каршы өтө көп киши дагы бара албайт. Кымбат, анан бир нече убакыт алган нерсе болгон үчүн көп киши не могут позволить да. Эмне кылсак болот? Менин оюмча бул кичине чоңураак социологический нерселер менен жардам бергенге аракет кылсак болот коомдочу. Мисалы? Мисалы Кыргызстанда чоң проблема бар миграция боюнча. Азыр кичине асайып келатат, бирок негизи чоң проблема бар. Элде менин оюмча бир деградация бар. Муну аябай көп көрүп атам. Өзгөчө Россиядан чалган клиенттер, пациенттер менен сүйлөшкөндө, мындай кыздар да, жаш кыздар. Анан не кылышат? Мектепти бүтүргөндө ата-энеси бар Россияга барып иштеп, бизге акча жөнөтүшөт. 17-18 жаштагы кыздарды. Эми негизи атасы барып көбүнчөсүнө сураганда атасы вроде мындай эле өтө деле каарыган эмес кишилерди, здоровый эле кишилер кемби. Негизи эмне болуш керек? Атасы барып, ошончо эле чоң муктаждык болуп атса, иштеп, наоборот, кыздарын окутуш керек да, туурабы? Бирок бизде бир деградация бар. Жаш кыздарды жөнөтөт. Аларга билим алганга жөнөтүшпөйт. Бир нерсе өзүңдү өнүктүрүп кел деп жөнөтүшпөйт. Барып иштеп, 90% тапкан акчаңды бизге жөнөт деп. Демек, сиз азыр айткыңыз келип атат, психологиянын, психологдордун проблемасы өзүнүн түйүн социал, экономикалык жагдайда. Эң негизги менин оюмча ооба. Бул жашоонун маңызы, социально-экономический силер айткандай жагдайда. Эмнеге? Потому что психотерапия бул деген более индивидуальный нерсе. Там биз деген бир кишиге балким жардам бере алса, 2 кишиге жардам бере алабыз, алар менен иштепчи, бирок деген коомдун чоң проблемаларын именно терапия аркылуу чече албайбыз. Коомдун эмелерин чечиш үчүн кичине социологический нерселер кылыш керек. Психология бул жерде эмне кандай жардам берет? Кишини түшүнө алсак, кишинин проблемаларын да түшүнө алабыз. Ошондо кайсы кадамдар кылсак деген. Мен көбүнчө ошо эң негизги жашоомдогу эмелер өзүмө жардам берүү болчу, ар дайым өзүмдү таануу. Анан биздин элибизге эмне кыла алабыз деген ой. Азыр мен караганда ушундай проблема көрүп атам, что бир постоянно балдарды, жаш балдарды жөнөтүп, алардын өзлөрүнүн тойлоруну, мойлоруну төлөтүп атышат аларга. Экинчи дагы чоңураак проблема бул уже бир миграцияны терс көрүнүш деп таап атасыз, туурабы? Көбүнчө ооба. Уже результаты бар бул проблеманын, потому что көп үй бүлөдө үйлөнөт, баланы төрөйт, 3 айдан кийин кайненесине же өзүнүн энесине таштайт, кетет иштегенге. Анан жылда бир жолу көрөт же 2 жылда бир жолу көрөт баласыны. Биз билебиз психоанализден, что эң негизги баланын жаштары это төрөлгөндөн 7 жашка чейин. То есть эң негизги фундамент личносттыгы 7 жашка чейин болот. Получается, бул балдар уже төрөлгөндөн кийин уже травмируется, да? И ошол кездеги алынган травмалар уже 100% эч качан восстановление болбойт. Рахмат. Демек, жалган бир психологдорду уксак, жалган илимдерди уксак, алар тегерегиң күйүп атса дагы, от болуп атса, мамлекеттин эмне болуп атса да эч бир айырма жок.
сен эң негизги өзүңдүн коммуникацияңды түзө, визуализацияны туура кыл, энергетический блокторуңду ач, подсознанияңда турган рухтарыңды ач, ата бабаңдын блокторун ач, жана башка. Ошентсең эле жырга байып кетесиң дейт. Мисалы, сиз илимий психолог катары айтып атасыз, кандай гана көйгөй болбосун, ал көйгөйдү эгер кууп жөнөй берсек, андан аягы ар кайсы жактан чыгып калат. Бирөөсү социал-экономикалык жагдайда жатат, бирөөсү чынында эле ата энесинин бир тарбиясында жатып калышы мүмкүн, жана башка. Бирок эгер коомду алып келсек, социалдык экономикалык көйгөй ошо тарапта жатат деп атасыз. Макул, эми аны бирок тийбей эле коелу, туурабы? Эми биз экономист эмеспиз, бүгүн биздин темабыз ал эмес. Айтыңызчы анда, психология деген илим өзү эмне? Бул илимби? Буну илим эмес дегендер да бар. Бул психология илим эмес дегендерге сиз кандай жооп бересиз? Жооп бербейм. Тастыктоо, кандай тастыктоо кылып бересиз? Эмнеге мен таздыкташым керек? То есть ал кишилерге мен эгер только илимий бир темада сүйлөшпөйм этпесек, мен убактымды дагы, энергиямды дагы андай нерселерге жоготкум келбейт. Макул. Бирок психология илим, туурабы? Мен илим деп ойлойм, эми бирөө мага келип туруп илим эмес десе, мен макул деп коюп кете берем, как бы. Эми ал өзүңүздүн баягы нервиңизди коротпош үчүн, макул. Мындай десек туура болобу? Психология адамдын өзүнүн курчап турган жаратылыштын, табигаттын, ошондой эле коомдук болмуштун адам өзүнүн ошол нерселерге өзүнүн психикалык реакциясын берет. Ошол психикалык реакциясын изилдеген илимдин аты психология. Ошентсек туура болобу? Ушундай аныктама кылса болобу? Бул аныктама деле жакшы, бирок көп түрү аныктама бар. Сизге кайсы аныктама көбүрөөк жагат? Психология илиминин кайсы аныктамасы психологиянын сизге көбүрөөк жагат? Азыр күнүмүздө аябай көп тармагы бар да. Социальный психология бар. Жалпы психология. Возрастной психология это психенин, рухтун, эменин изилдөөсү деген, билими деген эле деп кыска өтүп кетсек болот да. Анан ичинде тармактар бар, толтурачы. Буга керек барбы, жокпу билбейм. Эми мен илим деп ойлойм, илим эмес десе деле мен макул деп. Макул, сиз айтып кеттиз, психодуша, психожан дедик, логос илим дедик, ошентип психология жан жөнүндөгү илим болуп атат, Кыргызча айтсак. Кыргызча айтсак. Бирок бул жерде биз билебиз эгер психологиянын илимине, психология илиминин тарыхына кайрылсак, кайсы бир жылдар ошондой деген, анан орто кылым менен дин келген, чиркөөнүн бийлиги келген. Жок, бул маселени силер карабайсыңар. Жан жөнүндөгү илимди биз карайбыз деп туруп, чиркөө толугу буну алып койгон, билебиз. Анан кийинчерээк гана, көп болсо бир 2 жыл болду, мына эстетип коюңуз. Психология илими кайра өзүнө илим деген статусту алды. Туурабы? Ошондо бүгүн психология илими адамдын эмнесин изилдейт? Жанын изилдейби, же адамдын ан сезимин изилдейби? Шуну бир тактап айтып кетсеңиз. Жан деген слишком абстрактный нерсе да. Орусча душа дейбиз. Душа бул аябай абстрактный нерсе. Биз деген ошон үчүн клиническая психология эмне кылып баштады? Симптомдорду издеп, анан бул симптомдор бар болсо ушундай нерсе болушу мүмкүн, бул симптомдор болсо мындай нерсе болушу мүмкүн. Бул симптомдор жок болсо, то относительно биз здоровый киши деп айтсак болот деген өзүнүн үчүн бир классификация кылды да. Бул нерсе кишилер үчүн пайдасы болобу, болбойбу билбейм. Бул слишком теоретический нерсе да. Мен бирок ошентсе да биз азыр демаркация кылып бериш керекпиз угуучулар үчүн, туурабы? Психология илими жан дүйнөнү изилдейби, же ан сезимди изилдейби? Ан сезим. Биз азыр жан дүйнөнү изилдеген илим деп эле айтып келатабыз. Ушу канчалык туура? Бул жерде эме деп коебуз го, структура личности деп айтсак болот го дейм. Личносттун ичинде эмеге бөлүп алышкан да. Демек ан сезим. Эго, ан сезим деп айтсак болот. Потому что жан это уже слишком абстрактный нерсе да. Ооба, жан десек, бул биз билебиз диний категория. Ошол себептен ан сезимдин табигатын, механизмдерин изилдөөчү илим десек туура болобу? Ошо социализм темасы киргенде ошундай дискурстар эмелер. Жок, бул эч кандай социализмге тиешеси жок да. Бул жөн гана илимдин демаркация. Же мындай демаркация жокпу психологияда? Демаркация бар. Бар, просто эме. Бул мен эмне үчүн бул суроону берип атам? Себеби бүгүнкү күндүн мындайча айтканда маалымат талаада жүргөн кашкырлар, жалган илимдин өкүлдөрү бул кашкырлар, жырткычтар. Себеби алар коомдун ан сезимин туңгуюкка түртөт. Ошолор ушундай сөз менен колдонот. Жан дүйнөнү изилдеген илим, мен ошол илимди билем,
мен психологмун, кечээ эле 2 жумалык курсту бүтүрдүм. Мен азыр сага туура жашаганды айтып берем. Мен сенин жан көйгөй, баягы душевный өтө бул терең көйгөйлөр да, мисалы жаныңды өйкөп жаткан нерселерди мен сага чечип берем десем. Ушинтип алдайт да. Ошол себептен ушул демаркацияны тургузсак туурабы же туура эмеспи деген суроо. Кыргызстанда 95% киши уккан нерсени даже Google'да карап койбойт. Эмне экенин маанисинде. Ошон үчүн Кыргызстанда эмес, негизи көбүнчө жерлердеги элдер ушундай. Оор болгон эмне болсо, ой жүгүртүү оор нерсе. Ошон үчүн ал нерселерге карабайт. Бул социалдык сеттер менен чыккан менен баары байкашыңар боюнча бүт баары видеого, кыска видеолорго, рилстерге өттү. Рилстерде сөз жок почти. Көбүнчө какие-то эмен да. Визуалдар. Соответственно, ой жүгүртүү деген нерсе еще хуже болот. Клиповое мышление. Ооба, потому что биз деген ой жүгүртүүнү сөздөр менен, терминдер менен ой жүгүртөбүз да. Ал жерде сөз жок. Анда это бир интуитивный бир уже жашоого айланып баратат да, айбандардын жашоосу примерно ушундай да, инстинкттер менен. Буну регресс десек болот, туурабы? Регресс анан чоң инфантилизация. То есть кичинекей жаңы төрөлгөн балдар сөздөрдү билбейт да. Ошол какой-то периодка артка кетип баратабыз. И менин прогнозум боюнча бул нерсе дүйнөдө алмашпаса, то еще хуже дүйнөгө баратабыз. Макул, бул туура, бул бир чоң бир проблема, туурабы? Бүгүнкү күндө ошол эле искусственный интеллект, ошол эле адамзат өмүр бою маалыматты бир адамга маалымат жеткизиш үчүн өзүнүн тилин байытып атты. Ошол тилинин байытып, ошо бай тилдин эсебинен түшүнүк аппарат, татаал түшүнүк аппарат пайда болот. Бул прогресс болот ошол маалда, илимий революция болот, философия изилденип атты, жана башка. Бүгүн сиз айтып атасыз, ушул байлыкты жокко чыгарып, кайдагы бир визуалдар менен тилсиз. Тил деген эмне? Тил бул түшүнүк. Тил деген бул түшүнүк аппарат, тил деген бул категория. Адамдын ан сезимин, ойлонушуна алып келет. Тили жок, жөн гана бир визуалдар менен маалыматты берип атат деп атасыз. Бул туура эмес дедиз, Ооба. Туура эмес, бирок жок, бул артка кадам болуп атпайбы? Адамзат өйдө кадам кылып келаткан ушул заманга чейин. Эми бир артка кадам жасап атат. Жок, бул жерде проблема эме болуп атат. Слишком распространенный болгону проблема болуп атат да. Бул жерде чечим сунуштай алышыбыз керек да. Чечимди мен только билим берүүдө көрүп атам. И радикальный чоң инвестициялар керек да билим берүүгөчү. Эми мунун өрнөктөрү бар. Ошол эле, мен коммунист эмесмин, бирок ошол эле Ленин. 98% балким билими жок. Ликбезди айтып атасызбы? Ликбезди айтып атасызбы? Ликвидация безграмотности. Ооба. То есть 98% почти билими болбогон элди канча 10 жыл ичинде, 15 жыл ичинде канча бир нече эмесине билим бере алды да. То есть радикальный билим берүүгө инвестиция кылышыбыз керек. Соцсеттерин боюнча балким керки ограничениялар болуш керек. Бул аябай нелиберальный ой жүгүртүү. Бирок мен туура деп ойлойм. Биз бул подкастыбызда андай адамдардын айтып, азыр Ленин десең жаштар чалкасынан кетет. Азыр Лениндин кечиресиз бир барагын окуган эмес да, бирок Ленинди укмуш жамандап берет. Андай жаштар толтура. Ошол себептен Ленин жөнүндө сөз кылбастан айтыңызчы, бүгүнкү биздин жөнөкөй биздин жараныбызга кандай өзүңүздүн насаятыңызды бересиз? Себеби психология эмне экенин биз билбейбиз бүгүнкү күндө. Ар кайсы адам чыгып алып, мен психологмун, мага менин курсумду сатып ал, 3000ге, 5000ге, кыйындары 50.000ге сатат. Ошондо жыргатам дейт. Ошондо сиз психолог катары айтыңызчы, психологиянын компетенттүүлүгү канчага чейин? Мен психологияны изилдеп алсам эле бактылуу болуп каламбы? Компетенттүүлүгү кайсы чекке чейин? Физика илими биз билебиз, материянын кубулуштарын үйрөтөт берет, химия андан молекуланын ичине кирип кетип атат, билебиз. Термодинамика деген илим бар, жана башка. Алардын өзүнүн баарынын чеги бар. Анын компетенттүүлүгүнүн чеги бар. Психология илиминин чеги кайсыга чейин? Чегини билиш үчүн кишинин чегини билишибиз керек да. Биз кишинин чегини толук билбейбиз пока. Ошон үчүн кишинин чеги каяка чейин барса, психологияда ошону изилдеп жүрө берет да. Жок, мен айтарым, адам психологияны 1000 жолу изилдесе да, 3 айдан кийин Илон Маск болуп кете албайт, туурабы? Эч качан болбойт.
андай болуп кетиш үчүн толгонтокой башка факторлор бар. Экономикалык, Генетика. базар, рынок, генетика жана башка толтура. Ошондо психология адамдын эмнесин изилдеп берет, кайсы жерине жардам бере алат? Психотерапия как метод лечения кичине жашоодогу болдорду азайтканга жардам берет. Анан өзүнө кичине тааныганга жардам берет. То есть киши өзүнүн тааныган сайын кээ бирки алмашууларды кылса болот. Корректировкаларды кылса болот. Өзүн таануу деген эмне? Мисалы мен өзүмдү тааныймынбы, жокпу, мен билбейм. Адам өзүн таануу деген эмне? Мисалы бир ушуну ачыктай кетсек, ачыктай алабызбы? Бул аябай практичный нерседен башталат. Мен силерге кандай влияние кылып атам? Мисалы психотерапевт менен сүйлөшүп атканда бир мисалы 50 минут боюнча уже первое впечатление болот да. Кайсы нерсеңер может людей отталкивать, кайсы нерселер человека может привлекать к себе, өзүңө тартуучу. Ошондон эле барып эле кишиге бара-бара көтөрө алгандай кылып кайсы нерсени кишиге жагып атат, кайсы нерсең балким кишини отталкивает. Бул өзү киши билбеш мүмкүн бул сапаттарына. Ошол эле эң базовый, эң простой нерселерден башталып, анан тереңирээк кирип кете берет да. То есть башкача айтканда адеп ахлактан башталат да? Адеп ахлак эмес. Башка кишиге биз кандай впечатление калтырып атабыздан башталат. Психотерапиядан айтсак, баштасакчы. Анан буну өзү киши байкап атабы же байкаган жокпу? Ушул суроо да. Бул өзү тандаган нерсеби же бессознательно эле байкабай эле ушундай нерселер кылып атабы дегенчи. Анан ошол жерден башталып дальше кете берет да. Эгер байкабай жүрсө, это означает, что это в бессознательном. Байкаган сайын бул уже сознанияга кирип, уже киши түшүнүп баштайт, састарыны өзүнө көргөнгө көрүп баштайт. Оказывается, мен састарыны ушундай впечатление оставляю кишилерге. Ушундай нерсем кишилерге жагат экен, бул нерсем кишилерге жакпайт экен деген. Башкача айтканда, адам маданияттуу болуп атат. Психология менен тааныш адам маданияттуу болуп атат. Салымы бар, маданиятка салымы бар. Бирок бул жерде негизи жашоомду кандай жакшыраак жашай алам деген максат, прагматичный максат бар да психотерапия. Албетте. Ар бир илимдин тиги практикалык мааниси бар. Ансыз ал илим эмес. Демек психологиянын да албетте практикалык мааниси бар. Ошо практикалык маанилеринин канчалык чеги бар, ушуларды айтып кетсек да, ооба, психология албетте ар бир адамдын өзү. Бирок бүгүн толгон токой мисалы инфожуликтер бар. Өзүң ички блокторуңду чечип койсоң эле байып кетесиң дешет. Мисалы да. Ошол себептен психологияны билбеген адам ушундай нерселерге алданып калып атат да. Туурабы? Ушул жактан бир кандай насаата айтып кетет элестейм да. Ар бир адамдын өзүнүн албетте кандайдыр бир көйгөйлөр болот. Ал өзүн жекелик инсан катары, мына я дейбиз орус тилинде, мына мен киммин, мен деген сөз коомдун кошулганда ошонун албетте ар бир айырмачылыктар болуп калат. Мен өзүмдү мисалы укмуш бир абдан чырайлуу жигит деп эсептеймин. Иш жүзүндө андай эмес. Жана бунун баары таануу процесси кандайдыр бир иретте психикалык жерден өзүнүн ордун ээлеп атат да. Ушул малда бир орчундуу мамилелер болот, орчундуу жерлер болот. Өзгөчө өспүрүмдөрдү алсак, жана башка. Эми ушундай нерселерди адам өзү кантип айыктырып, жумшартып кете алат. Мисалы, коомго кошулуп атканда, биз билебиз, кичинекей балабыз мектепке баратканда ар бир ата эне тиги кыжалат болот. Балам ушу класста мушташпай, урушпай, анан азыр буллинг деген нерсе бар, ошондой бир нерсе болуп аман эсен болсо экен. Биз билебиз, жаңы бир ишке кирип атсак, ошо коллектив менен тил табыша аламбы, табыша албаймбы деп, ар бир чоң адам да кыжалат болот, мисалы, туурабы? Кыскасы айтканда, ушундай бир мындай практикалык кандай насааттарыңызды берет элес ар бир адамга. Ушу өз жашоосунда психолог катары бир мындай бир жөнөкөй бир насааттар барбы? Детиңде курстарга барбастан эле өзүбүз кандайдыр бир ушу туура психология илими аркылуу ушу жашообузду туура баамдаганга. Эми эң негизи менин оюмча жашоодо маңыз барбы же жокпу? Смысл жизни барбы же жокпу? Менин оюмча бул эң негизги нерсе. Эгер жашоодо маңызы бар болсо кишинин, то уже эмеси оңоюраак да калган нерселерчи. То есть жашоодо маңызы болгондо эсик к чему стремиться, ошол нерсеге барса болот. А уже средства это уже киши как-то сам өзү чечет. Эң негизи ушул. Бирок мындай проблема бар. Смысл жизни жок болсо кишиде, андай методология жок. Кишине смысл бергендей. То есть смысл жок болсо киши тапканга чейин кыйналып жүрөт же таппай өлүп кетет да бул дүйнөдө. Психология жардам бере албайт.
Психологиядагы изилдөөлөр Жардам бере албайт. Көп жардам бере алган жок бул темада. Бирок бир дейта бар, бир маалымат бар изилдөөлөрдөн, что биз билебиз, что башка кишилер менен, үй бүлөсү менен, достору менен мамилеси болгон кишинин жакшы болгон мамилеси жашоодо маңыз тапканга аябай жардам берет. То есть благоприятный средасы бар болсо, жакшы достору болсо, колдогон жубайы, күйөөсү бар болсо, балдар менен 7 жашка чейин баланы кандай тарбияласаң, ошондо ошо базасын түптөп бересиң деген канчалык чын психология жактан? Бул чын. Эң негизги жаштар 7 жашка чейин. 7 жаштан кийин уже эффект асайып кете берет да. То есть нейропластичность мозга жаш өткөн сайын снижается. Ошон үчүн жаңы нерселерди үйрөнгөн, мени алмаштыруу уже жайыраак болуп баштай берет. 7 жашка чейин баланы катуу урушуп, катуу согуп урган болбойт деген туура. Туура эле. Чек койгон болот. Критика кылган, кээ бирде урушуп койгон боло берет. Бирок анын да өлчүсү бар да. Бирок 7 жашка чейин, 3-4 жашка чейин эң негизги нерсе жанында апасы жанында болуш керек. Бирок тилекке каршы азыркы инфопространство мындай болуп атат. Эшикке чыккыла, успешный болгула, көп акча тапкыла деген курстарды көрүп атасыңар го. Ооба. Ушунду курсумду алып ийсеңер миллионер болуп кетесиңер деген. Мен көп аларды деле наблюдать этпейм, окуп калам, кээ бирде көрүп калам. Ошондой нерселер менен көп киши мындай балдарына көп көңүл бурбай, өзүнүн комплекстерин чечиш үчүн мен байып кетсем комплекстерим чечилип калат, эметип калат деп, бирок ал курстар именно ошондой кишилерге нацеленный да. То есть ошолор Демек алсырап турган кишилерге болуш мүмкүн. Туурабы? Бир көйгөйү бар, комплекси бар, алсырап турат. Көйгөйү бар. Өзүнө ушу дүйнөгө бирдемкени тастыктап бергиси келет. Ооба. Аябай закомплексован, анан көбүнчө социально-экономический эң астындагы кишилер. То есть эң кедей. Уязвимый орусча айтабыз. Уязвимая часть общества. Демек муктаждыкта турган адамдар көбүрөөк таасир алат ушул рекламага, туурабы? И, конечно, киши ой жүгүрткөндү билсе, то примерно түшүнөт да, что андай нерселер менен мындай волшебный палочка жок. Андай болсом эле миллионер болуп кетпейм деген ой жүгүртө алат да кишичи. А ой жүгүртүү андай киши нерселерге барып атса, киши то ой жүгүртүүнүн болбогонун көргөзөт да. Ой жүгүртүү деп сиз эмнени айтасыз? Кайдан үйрөнөбүз туура ой жүгүртүүнү? Туура ой жүгүртүү барбы жокпу? Эмне үчүн бүгүн бизде туура ой жүгүртүү төмөндөп кетти сиз айткандай? Сиздин оюңуз боюнча эмнеге? Себептери эмнеде? Билим берүүнүн совет мезгилинде все-таки канча критика кылсак деле билим берүүнүн күчтүүрөөк болчу. Намного күчтүүрөөк болчу. Соответственно, развалдан кийин бизде көп деле көңүл бурулган жок. Чоң шаарлардан. Демек жалпы билим берүүдө да? Жалпы билим берүүдө кетти. Анан социальный сеттер чыккандан кийин уже кишилер уже сөз даже почти колдонбой калды азыр. Көбүнчө видео эле көрүп отурушат. А сөз болбогон жерде биз деген азыр билинген нерсе ой жүгүртүүнү сөз, канча көп сөз билсек, ошончо сөз менен ой жүгүртө аларыбызды билебиз да, анча-мынчачы. Таптакыр сөз билбеген киши кантип, мисалы Кыргызстанда кыргызча сүйлөгөн бир кишинин күн ичинде канча сөз колдонот деп ойлойсуңар? Билбейм, статистика бардыр, бирок мен билбейт экенмин. Эми аябай ограниченный туурабы? Соответственно, эгер демек ой жүгүртүүсү да ошого жараша өтө жөнөкөй жана төмөн, туурабы? Ошондой болгон үчүн ошондой курстарга да барышат. Ошон үчүн мен ойлойм, что биз азыр 30-ка чыккан, 40-ка чыккан, 50-ге чыккан кишилерди массово алмаштыра алабыз деп ойлобойм. Балким индивидуально алмашат, индивидуально келип мен терапияга келейин, иштейин деген кишилер өзгөрүш мүмкүн, бирок массово алар уже все. Алар кандай болсо примерно ошондой кете берет. Менин оюм, мамлекет, билим берүү министрлиги именно билим берүүгө эң чоң инвестицияларды кылып, ошол жаңы келген мондарды өзгөртө алабыз да. 40-ка чыккан, 50-ге чыккан кишини. Рахмат. Малаке, айтыңызчы, мына психология билебиз, бүгүнкү күндө чын да эле бир талаштар бар. Бирөөсү илим эмес дейт, бирөө дагы критикалайт жана башка. Бирок биз билебиз, психология бүгүнкү күндө өзүнүн мектептерине бөлүнөт, школаларына. Бирөөсү айтып атат, мен тиги гештальт терапия кылам дейт, бирөөсү айтат, меники мындай дейт, тигиники тигиндей болуп атат. Сиз ошондо кайсы мектептин өкүлүсүз? Юнг деген, Карл Густав Юнг деген знаменитый швейцарский психиатр бар. Ал өзүнүн мектебинин негиздөөчүсү.
аналитическая психология деп айтылат. Фрейдтің окуучусу болгон чынбы? Фрейдтің окуучусу и коллегасы болгон деп айтсак болот. То есть Фрейд менен уже таанышканда ал уже психиатр болчу, уже известный эле психиатр болчу. Анан Фрейд аны как эме катары көргөн, өзүнүн мындай бир өкүл баласындай көргөн. То есть Эң биринчи шакирти болчу. Эң биринчи шакирти, менден кийин ушул алып кетет деп. Ал болсо кээ бирки нерселерге мындай кошулбаган үчүн Фрейдке экөө урушуп, Фрейд көп мындай эменге ачык эмес болчу, жаңы нерселергечи. То есть өзүнө туура келбесе, то өзүлөрүнүн окуучулары менен көп макул болчу эмес. Анан конфликт болуп, ал Ошондо сиздин мектебиңиздин өзгөчөлүгү эмнеге ошо юнгианствону тандадыңыз? Себеби же буякта тандоо жокпу? Мен билишим боюнча бирөөсү мен гештальтмын дейт. Бирөөсү да сиз тандадыңызбы же кандай болот? Тандадым. Бул эмнеге демек? Өзүбүздүн кызыкчылыктарыбызга жараша тандайбыз да. Юнгианский кичине оорураак, абстрактный нерселер көбүрөөк, түштөр менен көп иштешет, түштөрдү түшүнгөнгө аракет кылышат, как продукт бессознательного и сознания. Психотип дегендерди айтып атасыз да, абстракция деп. Не только, түштөрдө. Анан эме материальный болбогон көп нерсе менен дагы Юнг алек болгон үчүн, особенно 20-кылымда бүт нерсе материальныйга такалган үчүн, Юнгдун эмеси как возможность болду да көп киши үчүнчү, не материальный нерселерди да изилдегөнгөчү. Ошон үчүн жакшы эле бир направление болду. Мен үчүн дагы мага жакын сезилди. Юнгианствода эң негизги баягы постулаттары барбы жокпу билбейм, бирок эң негизги жагдайларын айтып кетесиз. Юнгианство дегенде биз эмнени түшүнүш керекпиз? Эмне айырмасы бар? Юнг деген коллективный бессознательный деген терминологиясы бар. То есть эгер Фрейд только индивидуальный көбүнчө индивидуальный нерсе. Коомдук ан сезим деп койсок болобу? Ооба, коомдук ан сезим деп айтсак болот. То есть кыргыздардын жалпы бир коомдук ан сезими, коллективный бессознательный болгонун айтсак болот. Анан архетиптер бар, канча 100 жылдан бери келген, 1000 жылдан бери келген какой-то бир прототиптер бар. То есть не только биздин ата энебиздин бизге таасири бар, бирок биздин коллективный аң сезимдин дагы бизге чоң таасири бар. Демек биздин кыргыз этносуна таандык болгон архетип барбы ошондо? Ооба, Манастагы ошо Манас эпосу дагы биздин коллективный бессознательный продукты деп айтсак болот да. То есть сиздин түшүңөрдү уксам, мен силер жөнүндө примерно кээ бирки нерселер айта алам деп айтсак болот да. Эпос деген это как бир элдин түшүнсөк болот. Эгер эпосты билсеңер, то примерно элдин психологиясыны, типологиясыны жакшылап билсеңер болот деп ойлойм. Демек, мен азыр бир баяндоо берейин. Сиз айтыңыз, макулсузбу, макул эмеспи, психолог катары. Манасты айтып кетиптирбиз. Манас эпосу бул кыргыз элинин өзүнүн башынан өткөн жолунун, өзүнүн талаптарынын, муктаждарынын, санаасын кандайдыр бир фольклор формасына түшүрүп, эпос иретинде чагылдырылган. Ошол форманын аты Манас. Ушинтип айтсак туура болобу, макул болосузбу? Бессознательный продукт деп айтсак болот да, элдин коллективный бессознательнын бир продукты деп айтсак болот. Конечно, мунун ичинде фольклорда бар эмелер бар, бирок не только, да, архетиптер бар. То есть бүт элдердин мифологиясында бир архетип герою бар, миф герою бар. Миф героюнун көп маанилери бар. Бирөөсү деген сепарацияны түшүндүрөт. Манасты карап көрсөңөр, то ал төрөлөт. Төрөлгөндөн кийин бир нече убакыттан кийин конфликттер башталат башка элдер менен. Андан кийин 6 айдан кетет. 6 айдан кетип, анан көпчүлүк кыйынчылыктар менен беттешет жолундачы. И муну изилдеген психоаналитиктер эмеге түшүнүшөт да, что Манастын төрөлүп кеткени это в какой-то мере бир кишинин психологический взрослениесин көргөзөт да. То есть бир бала төрөлгөндөн кийин эмне болуш керек? Жашы өткөн сайын ата энесинен алысташ керек. Физически эмес, бирок психологически алысташ керек. То есть чоңойгон сайын жоопкерчилиги көбүрөөк алып, өзүнүн жашоондогу кээ бирки чечимдерди көбүрөөк алып, чоңойот да, ошого сепарация деп айтабыз. Инсан катары түптөлүүсү. Ооба. Манасты дагы ошол эле бүт героический эпостарда да ошол бар. Төрөлгөндөн кийин өзүнүн жеринен кетишет, ата энесинин жана кыйынчылык чегет. Сөзсүз кыйынчылык чегет. Анан главный врагы менен, дракон менен беттешет. И потом, эгер эркек жөнүндө айтсак, то это принцесса менен жолугушат.
То есть ушундай бир круговорот бар да. Анан муну психоаналитиктер интерпретация кылганда ошо сепарация болуш керек биринчи эме. Ата энесине сепарация болуш керек. Өзгөчө чоңойгон сайын бала кыйынчылыктар менен беттеш керек. Эң негизги комплекстер менен беттеш керек. Бул көбүнчө түштөрдө эмеде мифологияда дракон. А потом принц менен же принцесса менен үйлөнүү уже биздин противоположной части менен. Эркек бала болсо, то более феминный жагы менен беттешип интеграция болот. То есть мисалы 17-16 жаштагы мындай гормондору эметип турган эркек балдардын поведениясы башкача, анан уже 35-ке келген балдары болгон эркектин поведениясы башкача болот көбүнчө байкасаңар. 35-ке чыгып уже мындай здоровый эркек болсо, то мындай мээрим төккөндү дагы билет, балдары менен кичине мээримдүүрөөк, коммуникацияларда жумшагыраак кичине мындай, то есть бир баланс бар да. 16 жаштагы эркек балада брутальность бар көбүнчөчү, эгер биз Кыргызстандагы эмен алсакчы. То есть ошон сайын чоңойгон сайын бул здоровое взросление да. Сиз көбүнчө баягы батырлык мифологияны айттыңыз туурабы? Бул көбүрөөк жомоктордо жолугат жана башка. Манас кичине байыраак, кененирээк, эпос. Бул жөн гана бир ажыдагы менен соолушуп, анан өзүнүн сүйүүсүнө жетип бактылуу болуп калды деген жөнүндө эмес да. Бир аз кененирээк ошо. Аябай көп нерсе бар да. Ал жерде мисалы көп киши Кыргызстанда билбейт, что Манас өзүнүн атасы менен конфликт ичинде болчу. И өлгөндө деле мамилеси жаман болуп өлөт да. Жакып мененчи. Жакыптын Манаска аябай чоң эмеси болот, кызгануусу болот. То есть көрө албастыгы. Уже ошо 6 айда эле проблемалар башталат да. Жакыптын психотипи мен байый берейин, кошуна элдер менен, күчтүү элдер менен проблемалар болбой эле тынч эле жашай берейин деген бир мен окуган боюнча бир эмеси бар, типажы бар да жакыптынчы. То есть консерватор. Конформист да, конформист. Конформист, консерватор. Манас болсо бир маскулинный, героический типаж. Эгер каякта бир адилетсиздик болсо, мен ошолор менен күрөшүшүм керек деген бир героический типаж да, бул деген тип личности. Анан ошол основанияда, хотя бул деген ошол кезде вроде Жакыптын жалгыз эле эркек баласы болот да. Ошол кезден уже конфликттер башталат ортосунда, экөөнүн ортосунда. Аны, конечно, Манасоветтер айтып берсин, алар жакшыраак билет. Анан барган сайын эле конфликттер көбөйө берет. Анан ошол жерде эле биз эмени байкасак болот, что иногда көп кээ-бирки ата-энелерде балдарга өзүнүн балдарына каршы көрө албастык болот. Биз азыр психологияны изилдегенибиз үчүн муну билебиз да, что көп ата-энеде өзүнүн балдарына кызганыч сезим дейсизби? Зависть көрө албастык болот. Ушул нерселер, мына ушул жөнүндө сүйлөшүп, ушул жөнүндө айтып атасыз, ушул нерселер биздин кыргыз элибизге канчалык таандык? Себеби биз билебиз да, биз көчмөнчүлүктө жашаган адам, мен бул такыр башка адам, бул отурукташкан, биз билебиз, отурукташкан вектор бүгүнкү биз көрүп жаткан цивилизацияны өйрөтөт, көчмөнчүлүктүн өзүнүн баалуулуктары жана башка, аны вектору да башкача болгон. Көчмөнчүлүктө тиги жаратылыш курчоосунда бирок жашоонун ирети да өзү кыйын. Ошол себептен ар бир ата-эне бизде эмгиче биздин каныбызда бар, мен ойлойм, ар бир ата-эне менин балам менден да кыйын болсун дешет. Ай, балам, мен мындай элем, сен менден да кыйын болуш керексиң деп ар дайым үгүттөп келет да. Биздин маданиятыбызда бул бар. Каалайбызбы, каалабайбызбы? Бул жаманбы, жакшыбы? Менимче албетте бул жакшы. А сиз айтып аткан кызганыч бул тиги батыш элинин өзүнүн башынан кул эл өчүлүктү дагы, тиги феодализмди дагы, анан капитализмди дагы ушундай өзүнүн тарыхый жанакы электен өтүп чыккан элдер, ошолор чоң шаарларда миңдеп тиги кылымдар жашаган эл, мүмкүн ошолор өзүнүн балдарына кызганыч сезет. А биз кече эле көчмөнчүлүктөн чыккан элбиз да. Биздин ата-энебиз ар бир баласынын чоң кадамына өтө чоң кубаныч менен карайбы деп мен ишенгим келет да. Бирок мына сиз айтып атасыз, кызганыч бар деп атасыз. Ошол Манаста даже чагылдырылган деп атасыз. Ошо психопатологияга келишибиз керек. Канчалык ушул чын? Сиз айтып аткан өрнөктөр бул деген здоровый кишилердин немелери да. То есть бир киши психологически здоровый болсо көбүнчө ошондой карайт. Балам жакшы болсун, жашоосу жакшы болсун, менден дагы кааласа өтсүн дегенчи. То есть бул жерде уже бир эме бар. Бул кишиде бир благодарность бар да. Жок, кааласа эмес, бизде өтсүн дейт ар дайым.
батасында да ошондой берет. Эң эле жаман дегенде мына ата энеңерде болгула деп эмгиче айтылып келет. Биздин маданиятыбызда бул бар. Эч ким айтпайт да, мен баламды көрө албайтам деп айтарын деп ойлойсуңарбы силер? Жок, айтып, айтпайт, бул нерселер биздин ички дүйнөбүздө эмне болуп атат, эч ким биле албайт. Бул здоровый кишилер ушинтет да. То есть психологически бир киши здоровый болсо, то балам жакшы болсун, жашоосу жакшы болсун, кааласа мени өтүп кетсин деп ойлойт. Кыскасы бизде деле андай бар дейсиз. Психологически нездоровый киши болсо, Болот, то психологически көбүнчө нездоровый кишилердин бирөөсү бүт баарыбызда бир көрө албастык сезими бар, бир нече даражада. То есть сизде бар, менде бар. Бирок бул өтө көп болгондо, бул уже психологический проблемалардын белгиси көбүнчө. Чоң көрө албастыктар. Анда бир момент. Сиз эгер Манаста ушул нерсе бар деп атсаңыз, демек кыргыз элинде бул бар болчу, жана Манаста өз ордун ээледи деген сөз. Мен ишенем, сиз жаңылышып атасыз. Биз кишибиз. Бирок сиз психологсуз, ошончо сизди угалы. Калганы өзгөчө, анан биз кыргыздар өзгөчө периштеден келген жокпуз да, биз деле баарыбыз адам атанын балдарыбыз. Ошончо адамзатка тиешелүү сапаттар бизде да бар деп атасыз. Барыбыз. Албетте. Ошон үчүн бирок бул нерселерди эч ким көргүсү келбейт, айткысы келбейт. Бирок мен кишилер менен иштеген сайын муну көрүп атам. Өзүнүн балдарына көрө албастыктар, ата энелери өзүнүн эмесине көрө албастыктар толтура. Анан көбүнчө эме болот. Больше бир гендерде болот да, мисалы атасы уулуна, энеси кызына деген аябай көп да булчу. Нездоровый эмелер аябай көп. Сепарация болгонго уруксат бербеген, уулуну толтура эне бар, уулуна мындай эме почти как күйөө катары эле мамиле кылат да, мындай как будто экинчи күйөөсүндөй элечи. То есть андай эмелер толтура, просто биз аны эч ким талкуулабаган үчүн бизге жоктой сезилет. Качан бул нерселер талкуулана баштайт сиздин оюңуз боюнча? Биз ошого жетебизби? Же жашоо өзү эле бул нерселерди бир иретке келтирип коебу? Мисалы бүгүнкү күндө деле биздин маданиятыбыз өзгөрүп келатат, туурабы? Бүгүнкү күндө биз көптөгөн эле көрүп эле жүрөбүз. Жаштар өзүнчө жашаган толтура бар. Мисалы ата энеси өзүнчө жашта, ата энеси өзүлөр айтат, ай беймарал барып жашай бергиле дейт. Мисалы бул деле биздин маданиятыбыздын өзгөрүп келаткандыгыбыз. Каалайбызбы, каалабайбызбы, жашоо иретине моюнсунабыз. Жашоо ирети бүгүн башкача, көчмөнчүлүк эмес. Же болсо жашоо өзү эле ушунун өзү баягы коомдук формат аркылуу, коомдук болмуш аркылуу эле бизди өзгөртүп коебу? Же бир күнү биз элибиз мындай бир рефлексия кылып беребизби ушул нерселерге? Сиздин оюңузча кандай? Көбүнчө ошо революционерлердин, философтордун идеалы болчу да, что бир заман келет, көбүнчө киши аябай акылдуу болот, философ болот дегенчи. Бирок кишилерди мен изилдеген сайын мен көрүп атам, что бул эч качан скорее всего болбойт. Потому что Канттын республика ученых деген эч качан ишке ашпайт. Менин оюмча ашпайт. Бул только кичине эле бир нече элдин части болот. Балким Финляндияга окшош мындай аябай көп элине инвестиция алган өлкөлөрдө бул процентный соотношениясы чоңураак болушу мүмкүн. Бирок эл көбүнчө ушундай эле 90% кандай болсо, ошондой эле калат да. Жагдай алмашса алар алмаша берет. Эмнеге биз кишилерди изилдеген сайын ушуну байкап атабыз, что эч ким өзүнүн проблемаларын көргүсү келбейт. 90% ошондой. Өзүнүн көйгөйүнү ачык мындай карагысы келбейт дейсизби? Ооба. Потому что билмексен болуп жүрө беребизби ошондо көбүбүз? 99% киши биздин защитный механизмдерибиз психологически ошондой эметилген да. То есть биздин психикабыз болдон, кыргызча кантип айтсак болот, азап, оору. Азап, оорудан качканга функциясы бар да. То есть бизге боль берген любой нерседен биз алыстаганга аракет кылабыз. И соответственно биз өзүбүздүн көйгөйлөрүбүздү көргөндө бул деген аябай чоң бизге эмоциональный боль доставлять этет. Муну биз бессознательно сезгенибиз үчүн бул темаларга биз киргизип келбейт. Ошон үчүн эмне кылабыз? Биз деген 99% башкаларды күнөөлөйбүз. Себеби бул эң жеңил жол. Эң жеңил жол. Жоопкерчиликти дагы башкага бересиңер. Бул жаман. Анан ушактардын себептеринин бирөөсү да ушул, негизги себептердин бирөөсү ушул. Биз деген өзүбүздүн проблемаларыбызды башкаларда көрө беребиз. Психотерапияда буга эме деп айтылат, проекция деп айтылат. То есть биз кимди жамандап атсак, көбүнчө ошо адамдардын сапаттары бизде бар да.
Макул, малайка айтыңызчы, мына сиз 20 жашыңызда оюңуз мындай эмес эле туурабы? 20 жашыңызда сиз ар бир эле жаш баягы юношеский максимализм дейбизби, романтизм дейбизби, бирок сиз адам коомдун бир 90% мындай бир аябай акылман болот деп ойлосоңуз керек, башкалардай сыяктуу эле туурабы? Ал кезде мен революционерлер эле ойлочумун. Светлое будущее. Азыр жашыңыз канчада? Азыр 35-темин. Мына 35ке чыгып айтып атасыз, көпчүлүк инертный болот. Көпчүлүк акыйкаттын жүзүнө карагысы келбейт. Көпчүлүк реалдуулукту тааныгысы келбейт. Өзүнүн жазап алган мифологиялык бир кутучасында жашап жүргүсү келет деп атасыз, туурабы? Бул коом үчүн терс көрүнүш, туурабы? Себеби канчалык коом өзүн туура баамдаса, бул жаратылыштагы ордун туура баамдаса, коомдук болмушта болуп аткан процесстерди туура баамдаса, демек ошого жараша туура реакция берет, жана өнүгүү болот, жана башка, туурабы? Эгер ар бир өз кутучусунда жата берсе, бул коом бара-бара ыдырап кетет. Ошон үчүн биз деген сөйт айтып. Демек коомду ойготуш керекпи? Коомго илим таркатыш керекпи? Эмне кылыш керек анда? Коомго психологияны үйрөтүш керекпи? Эмне кылыш керек? Азыр Кыргызстанда мындай болуп атат. Көп киши психологияны бир жаңы бир диндей кабыл алып башташты да. Буну көрүп атам, бул менин оюмча чоң проблема. То есть проблема же бул нормалдуу нерсе? Менин оюмча эгер башында балким юношеский максимализммен мындай караган балким боло берет, бирок эгер бул ой алмашпаса, мисалы чоң ойгон сайын, то бул проблема деп ойлойм. То есть ойлошот да, психологияны мен изилдесем, менин жашоом прям сон болуп кетет дегенчи. Себеби психологиянын өзүнө кандайдыр бир мифологиялык мамиле бар да. Психологияны изилдеп койсом эле мен Ницшенин супер адамы, сверхчеловеги болуп калам деген ой бар да, туурабы? Бул жалган ой. Ошону дагы бир жолу айтып кетели. Психология адамдын кубулушка болгон психикалык деңгээлдеги болгон реакциясын изилдеген илим. Эми бул нерсе аларга өзүнү таанууга жардам берип атса, бул жакшы эле нерсе. Бирок көп учурда Кыргызстанда силер коомго карасаңар, бул нерсени мен башкалардан кыйыныракмын, жогоруракмын дегенге алып келишет да кишилер. То есть мен психологияны изилдеп атам, мен башкалардан жашоону жакшыраак түшүнөм деген. Текеберчилик импульстун бир жыйынтыгы дейсизби? Ооба, нарциссизмдин, мындай айтканда текеберчилик деген бир натыйжасы да. Анан угуп атасыңарбы, билбейм, мындай я проработанный деген сөздөр аябай көп. Мен проблема. Бүгүн текеберчиликтин заманы да. Текеберчиликтин заманы чынында, анан көбүнчө. Бүгүн индивидуализмдин заманы. Ошо көбүнчө алек болгондор текеберчиликке аябай жакын кишилер да. Сиз айтып кеттиңиз, психология бүгүнкү күндө психологияны дин кылып атат дедиз, туурабы? Бүгүнкү күндө диндин ордун ээлейм институттар толтура, чын-чындап келгенде. Ошо эле философиялык агым стоицизмди караңыз, абдан популярдуу, стоики, учение стоиков деп аны өзүнчө бир багыт кылып алышкан. Психологдор толтура, квантовая психология деген бар, тигиниси бар, бунусу бар, жалган психологдордун баары, туурабы? Бирок мындай карап келсек, психология адамга өзүнүн көйгөйлөрүн, өзүнүн жан дүйнөсүндөгү ыйлап жаткан бир оорусун соротконго жардам берет, туурабы? Ооба, сөзсүз жардам берет. Бирок бул жерде кишинин дагы аракети маанилүү. То есть психотерапевтке баргандан кийин деле киши эчтеке кылбай, аракет кылбаса, то эчтеке өзгөрбөйт. Бирок мындай жагы бар, психотерапияны үйрөнүш үчүн аябай көп жылдар керек да. Психотерапевт болуш үчүн көп жылдар керек. Технический терминдерге көп эметпей эле болобу, просто терапияны кылганды билиш үчүн көп жылдар керек да. То есть мен билбейм, ойлойм мен деп дагы бир 20 жыл как минимум окуйм деп ойлойм да. То есть азыр уже примерно 20 жылдан бери окуп атам, дагы 20 жыл окуйм, андан кийин кичине более-менее болот деп ойлойм. То есть психотерапия дүйнөдөгү эң көп инвестиция кылына турган нерсе да. То есть киши психотерапия менен алек болсо аябай көп акча коротуш керек бул нерсегечи. И муну только идеалист кишилер кыла алат реально. Башка типаж бар, бул маркетологдор. Алар мындай көп бул темага инвестиция кылышпайт, бирок алардын максаты акча кылуу. Рекламаны жакшы кылышат, ошондук кете берет. Демек, психолог, психотерапия деп кеттик. Демек, бул адамга жардам берип аткан адам. Медицина болуп атат да, баягы эле биздин докторубуз болуп атат да. Биз билебиз, доктор болуш үчүн, мугалим болуш үчүн адамдын бир сыпаты керек. Бир өзүнүн бир сапаты болуш керек. Ансыз боло албайт деп бир деген бир сөз бар.
Мына айтыңызчы, менимче сиз айткан сөздөрүңүз боюнча баягы эл жөнүндө бир ой жүгүртүү кыласыз, эл жөнүндө көп айтат экенсиз. Качан адам ушу элине бир пайдамды келтирем десе, ошол адам менимче жакшы психолог болот. Себеби психолог болуп иштеш үчүн адам чарчап кетет. Эгер адамзат мейли коом астында, элим астында кандайдыр бир миссиям бар деп адам ишенсе, анда ал талыкпай иштей берет. Ар бир адам менен күрөшүп акырын иштей берет. Эгер жөн эле мен психолог болом, өзүмдү мыкты сезем, анан акча табам десе, бул адам психолог боло албайт менимче, туурабы? Эми в идеале ошондой, бирок баары анчалык идеалдуу эмес. Мен деле берген кызматтарым үчүн акча алам да. То есть бул компенсациясын алам. Только идеализм менен бара алмагам. Жок, эми алсаңыз да бир калыс баасын аласыз да, туурабы? Сиз бир 3 жумалык же болбосо бир 2 күндүк онлайн курс үчүн 30 000 албайсыз да? Жок, андай албайм. Малаке, анда жалган илимдер, мына жалган психологдор деп атабыз. Эми булар менен күрөшүү мүмкүн эмес, баарыбыз түшүнүп турабыз. Албетте, булар менен чын-чындап күрөшөм десе, кайсы бир коом, анда ал коом өзүнүн баягы институттар аркылуу, билим берүү министрлиги деген бар, ар кандай тиги Министерство юстиции деген бар, аттестационная комиссия. Ошолор караш керек, ошолор бөгөт коюш керек. Бизге окшогон адамдар чыгып алып эле, ай бул жалган илим, буларды укпагыла деп койсок, эчтеке өзгөрбөйт. Адам ар дайым жалган илимдердин продуктусу ар дайым таттуу болот, ар дайым ыңгайлуу болот. Аларды уксаң жеңил, аларды уксаң кызыктуу, алар 2 күндө эле жыргатып коем дейт. Анан адам ага азгырыла берет. Бул нормалдуу нерсе. Эгер жомокторго кайрылсак, баягы Буратино бар эмеспи? Жанакы Лиса менен Базилия айткандай, качан адамдар ачкөз болгон сайын биз жыргай беребиз, биз байый беребиз депчи, баягы Буратинону алдап койгондой эле да. Ошондой эле канчалык коомдо оңой жолду издеген адамдар көп болсо, ошончолук ага сунуш кылган инфожүлүктөр көп болуп турат. Бул нормалдуу, туурабы? Бирок ушундай жагдайда, мисалы, сизге окшогон адискөй психологдордун ичи ачышабы? Сизге окшогон адискөй психологдордун ушу биздин коомдо болуп аткан психология илимине ушундай орой, терс, дискредитация мамиле жүрүп атат, ушундай нерселер силерди капа кылат менимче, туурабы? Капа кылат, бирок өтө көп эмес. Эмнеге? Жашоонун реальностун киши түшүнүп баштагандан кийин уже көп нерсени кабыл алып баштайт да киши. То есть бул деген кишилердин структурасы, көбүнчөсү ошондой. Эмнени азыр соцсетте силер популярный кылып койсоңор, элдин 90%, 80% ошонун артынан кете берет. То есть силер айттыңар, кишилер инертный депчи. Ошон үчүн өтө деле көп нерсе мен күтпөйм кишилерденчи. Что бири чындыкты издешет, эмени издешет дегенчи. Конечно, интуитивно мындай эмелер бар, склонносттар бар. Бирок сиз мисал каалайт элесиз да. Мисалы, эмнени айткым келип атат? Сиз каалайт элесиз. Мисалы, бир мамлекет институту чыгып, силердин акыңарды коргоп берсе, жалган илимдерге бөгөт коюп, ай, урматтуу элим, андай эле психологдун окугун келип атса, андай эле психологдун жардамын алгың келип атса, мына менин биякта өзүмдүн аттестациямдан өткөн адамдар бар. Мына могул адамдарга мен ишенем. Бул адамдар илимий психолог. Атети итбай чотбайларга жолобогула. Алар курс өткөнгө мен бөгөт коюп атам деген бир мыйзам чыкса, сүйүнөт элесиз, туурабы? Бул нерсенин эки жагы бар да. Бир жагынан, конечно, элди ойлогон мамлекет ошондой нерсе кылат. Элди ойлосо. Бирок тиги жагынан өзүнө жакпаган кишилердин лицензиясын алып башташы мүмкүн да мамлекетчи. Мисалы, Джордан Питерсон эмне болду? Ал деген Канадага жакпаган, Канаданын властына жакпаган нерселерди айтты. Лицензиясын алышты. Канадага окшогон мамлекеттечи, Кыргызстанда муну запросто эле кылып коюшат. Баягы репрессия ыкмалар ишке ашып кетет дейсизби? Ооба. То есть бунун эки жагы тең бар да, как бы. Макул, бул башка маселе, бул демократия маселеси, туура. Бул саясат, биз ага кирбейбиз. Анда сизге мындай психолог катары мындай суроо да. Мына бүгүнкү күндө бизде толгон токой көйгөй чыгып атат элибизде. Бирөөсү барып атат, ишенип атат, кайдагы бир жок кооперативге өзүнүн акчасын берип атат, аягы акчам да жок, үйүм да жок, Россияда 15 жыл иштеген, менин этим жокко кетти деп, анан көчөгө чыгып
президент жардам бер деп ыйлап жатып калат. Мисалы, башка бирөөсү чыгып атат, ой, мен укмуш бир финансовый пирамида, бул сон экен деген, иш жүзүндө анысы финансовый пирамида болуп чыкты. Толгон токой эл ыйлап чыркырап, менин акчам гана, мамлекет мага жардам бер деп жатат. Милиция гана, сот гана, эмне үчүн буларды камабайт жана башка, Толгон токой бизде андай нерселер бар. Финансовый пирамида бар, толтура андай нерселер. Эми ошондойлорго ишенген, ошонун курманчылыгы көп болуп атат да биздин коомубузда, туурабы? Эми ошолордун түйү ошол жалган илимдердин иш аракетинде. Сиз ушинтип тааныйсызбы? Жалган илимдин өкүлдөрү, баягы инфожуликтер, биздин элибизди жок нерсеге ишендирип койду. Жок нерседен пайда болот дегенге ишендирип койду. Сен визуализация кылсаң баары жакшы болот. Сен блокторуңду чечсең баары жакшы болот. Сен дагы бирдемке кылсаң баары жакшы. Бирөөсү туруп алып люстрага бирдемкени илип алып айлансаң баары жакшы болот. Жана башка дегендер бар. Же болбосо туулган күнүң менен анан дагы бир башка бирөөнүн туулган күнүн экөөнүн мындай бир арифметический операция кылып койсоң, мондай сан чыгып калса болду. Демек сен бизнеске төрөлгөн адам экенсиң, барып кредит ал да бизнес кыл да дегенде. Толгон токой коучерлерибиз бар жүрөт. Сен жалданма болуп иштебе, сен бизнесмен бол дегендер. Кечиресиз, албай куш бала иштеп аткан ишин таштап кредит алат, бизнес баштайт, банкрот болот. Болду, анын өмүрү кыйылды, Россияга кетти. 25 жаштагы балабыз. Ал биякта иштеп жүрө бермек бир жерде. Үйлөнүп, бала чакасын багып, эптеп. Жок, ал кредитке малынды да кетти. Мисалы. Эми ошолордун баары жыйынтыкта өтө чоң зыян берип атат да биздин элибизге, туурабы? Туура. Демек, ушундай чоң жалган илимдин өкүлдөрүнө сизге окшогон же дагы бир илимпоз адамдар туруштук бере албайт. Бул чоң агым, чоң идеология, чоң система. Ал батыштан башталган, Россияга келген, Россиядан бизге келет. Ар дайым ушундай, Казакстанга келет, Казакстандан бизге келет. Бул чоң бир толкундун мындай босогосунда турабыз да биз кагылып. Эми ар бир адамга, көрүүчүгө кандай өзүңүздүн насаатыңызды берет элесиз? Ушундай жалган илимдин өкүлдөрүнө курмандык болуп калбаш үчүн. Менин бир концепциям бар. Билесиңер, батышта философ король деген концепция бар. Марк Аврелийдин император, философ император деген. Марк Аврелий менен көбүнчө багыштырат. Сиз айтсызбы мында? Жок, ал негизи концепция бар да, что желательно лидер философ болуш керек деген бир эме бар. Ожидание бар да көбүнчө. Бизде Платон айткан оюнча? Жок, Марк Аврелий образынан алып анан воспитание этишкен. Менин оюмча, менин концепциямда эме да, Кыргызстанда биз деген жаңы муун чыгарышыбыз керек. Мунун концепциясы воин-мыслитель болуш керек. То есть Кыргызстанда ошол замат жоокер, ошол замат данышманбы? Ооба. То есть Кыргызстанда реальный маскулинный кишилер ким деп ойлойсуңар? Кыргызстанда реально маскулинный кишилер бул илим алкагында бул кече эле айылдан келип, Бишкектен бир жерден квартира снимать этип, көчөгө чыгып движение кылам деген бала, мына ошол маскулинный адам. Кыскартабыз, Кыргызстандагы реальный маскулинный эркектер это биринчи очередь көкбөр ойногондор. Көкбөр ойногондор, күрөшкөндөр. Революциянын баары деле ошол эле көбүнчө балконскийлер, эч ким только Твиттерден эле бир нерсе жазышат да, как бы реально эшикке чыгып бир нерсе кылгандар, революцияларга катышкандар ошондой балдар. То есть булар деген бир нерсе үчүн бир нерсе кылганга, рисковать эткенге бара алган кишилер да. Муну Гумилев пассионарий деп айтат. Кыргызстан ошентип айтыңызчы, пассионарий керек деңиз. Тиги революцияга жарачу адам керек дебеңиз. Эми эмнеге Кыргызстанда азыркы бийлик деле революция менен келди да. То есть революцияны колдогон кишилер азыркы бийлик. Туура. Албетте революция бул табигый процесс, боло берет жана башка. Бирок бул сөздү көп колдонбойлу. Биз билебиз, мамлекет деген бар, саясий элита деген бар, революция деген сөздү уккан сайын баары абдан коркуп турат дегендей. Келге пассионарий дедиз, Гумилевдин пассионарий. Ошол адамдар керек десе. Ооба. Ушу эми ойлоп көргүлө, ушундай пассионарийлерге көкбөр ойногон, күрөшкөн, мамлекет үчүн күйгөн кишилерге еще аябай терең мыслительный процесстерди берсеңер, скорее всего, азыркы мезгилдин эң идеальный типаж людей болот да булар. Бирок бул супермен да. Ошол замат жоокер, ошол замат данышман, тарыхта андай каста болгон эмес, тарыхта андай топ болгон эмес.
тилекке каршы. Платон айткан, же көкүрөгүндө алтын деп философ айтып атат. Же көкүрөгүндө жес деп атат, Джокерди. Же көкүрөгүндө тиги, жес дейм да, күмүш. Же көкүрөгүндө жес деп тиги эмени содагерди айтып атат, А бир учурда күмүш да, алтынды да өзүнө камтай алган адамдар табигатта болушу мүмкүнбү? Сиздин оюңуз? Болушу мүмкүн, потому что Кыргызстанда уже бул тема популярный. Көкбөрү дегенчи, көкбөрү, күрөш, спорт, боевые искусства деген популярный нерсе. То есть уже биз деген нолдон кыла турган эчтеке жок бул жердечи. Просто эле ошондой балдарга биз же балким атайын мектептерде ошондой типаж кишилерге биз деген терең ой жүгүртүүнү бере алсак, то скорее всего бул деген дүйнөнүн эң алгачкы бизнесмендери, саясатчылары, идеологтору болот деп ойлойм, мындай кишилерчи. Кыргызстандын бренди, реальный бренди ушул кишилер болушу мүмкүн. Потому что экономика катары биз кичинекей мамлекетпиз. Природа десең, жакшы природабыз бар, бирок это не единственная такая природа, да, как бы. Бренд катары биз только ошондой типаж кылсак, потому что уже эмелери бар, предпосылдары бар. То есть ушундай кишилер бар. Биз только атайын мектептерде ушундай кишилерге еще аябай жакшы билим бере алсак, то это бул скорее всего эң жакшы бизнесмендер, саясатчылар, идеологдор ушундай типаждан чыгат деп ойлойм. Макул. Айтыңызчы, мисалы, энциклопедия психотерапия деген бар, Бизде Кыргызстанда ошол нерсе барбы? Кыргызстан ичинде барбы? Себеби 17-синдеби, 20-сындабы? Бир Антон Марков деген дагы бир билерман келет атат, Россияданбы, Казакстанданбы, ПФР деген өзүнүн методикасын бар деп атат. Эми баякы эле инфожуликтердин бири 100% жардам берет деп атат, эчтеке кылыштын кереги жок, мага 2 күн келгиле, анан мен силердин бүт блогторуңарды ачып берем, тигинтем дейт. Угуп отурсаң, мен Сечиндин илимдерине таянам дейт, Павлов, Сечин. Кечиресиз, ал 100 жылдан ашты ал адамдардын эмгегин. Андан бери психология илими канча адам алдыга жазады. Ошол адамдарга шилтеме беришет. Алардын методикасы тиги психотерапиянын энциклопедиясында орун алган эмес, мен билишимче. Анын методикасына критика толтура. Өтө чоң күмөн бар. Бирок ошого карабастан бизге келет да, дворец спорттаны жийип туруп кишини толтурат, акчаны басат, анча мынча адамга тиги анс деле чек арада турган адамдын огош бетер психикасын бузат да, акчаны чөнтөккө салып кете берет. Мисалы, ушундай адамдарды жолотпош үчүн биздин өзүбүздүн психотерапевттердин мындай бир өзүнүн бир тастыкталган эмеси жокпу, кагазы жокпу? Мына могул методикаларды биз тааныйбыз. Мындан сырткары методикаларды биз тааныбайбыз деген кагазыбыз жокпу? Бизде кандай юридикалык жактан? Бүт жерде эле бар. Просто кайта эле буну мамлекет кылыш керек да. Мамлекетти коюп, серьезный эмелерди коюп, мындай ограничениялардычы. Анан биз аны айтсак, айтпасак эч кандай таасири жок. Кыргызстанда азыр эч кандай эме жок, чектөө жок. То есть киши психолог болбосо деле, ансор, слесарь болсо деле, эртеси күнү мен психологмун деп чыкса, эч кандай чектөө жок бул тема боюнча. Этический кодекс да жок, аябай азыр психотерапия, психология жагында аябай көп нарушениялар болуп атат. Аябай чоң нарушениялар бар. Бирок этический кодекс жок да, кимге барып. Өзүбүздүн психологдорубуздун бир жамааты жокпу? Бар, бирок аябай разобщенный. Өзүлөрү кылыш керек го дейм, чогулуп. Силер кылыш керексиңер, чогулуп туурабы? Биз кылыш керекпиз. Ошондо силер бир өзүнчө бир чогулуп жамаат курсаңар, ошондо өзүңөрдүн бир талаптарыңарды иштеп чыксаңар болот, туурабы? Ошондо анан айтсаңар болот, мына могу методдорду биз тааныйбыз, могу методдорду биз тааныбайбыз. Эгер момундай башка бир методдор кирип туруп биздин элибизге зыянын келтирип койсо, биз алдын кесепетин менен иштей албай калабыз. Себеби биз бул методду билбейбиз. Жана башка дегенде, Демек биздин баягы отечественная психология дегендей ал кадамга, ал баскычка жете эле экен да дагы. Бара-бара жетет го дейм, бирок азыр даже Турцияда этический кодекс иштебейт да, эч кандай күчү жок, юридический. Турцияда бул тема уже давно башталган. Билбейм, бизге бир депутат эметип чыккан. Айтып чыккан. Лицензияны, этический кодекс эмес, именно лицензия боюнча, бирок андан кийин ишке ашкан жок го дейм.
Психологияны бүгүнкү күндө кыргыз тилине которуп, кыргыз тилинде жазып чыккан агайларыбыз дагы бизде болобу? Сиз эми тиги Козбай Миңбаевга окшогон агайларыбыз болду. Кийинки жаштардан ушул жаатта аракет кылган адамдар барбы? Психологияны кыргыз тилинде изилдеп, кыргыз тилинде кандайдыр бир курал жасап чыгабы, бир окума, же болбосо бир илимий эмгек чыгарабы? Сиздин оюңузча ушул жаатта аракеттер барбы? Сиз билгениңиз боюнча. Бар. Кээ бирки коллегалар чогулуп кыргызча мындай социальный сеттерде кыргызча психология жөнүндө илимий эмелерди жазып атышат. То есть прям илимий эме эмес, академический эмес, бирок мындай уже более-менее статьялар, кыска блогдор чыгарып атышат. Андан тышкары университетте кээ бирки преподавательдер эме которуп атышат, кыргызчага которуп. Менин оюмча мындан кийин да оңойраак болот, уже искусственный интеллект менен уже еще которуу иштери оңойраак кетет деп ойлойм. Бирок коммерческий жактан өзүңөр билесиңер, бир нерсени сатыш үчүн ал аябай мындай популярный болуш керек. Илимий китептер Кыргызстанда жакын арада популярный болбойт. Аны только с привкусом какой-то бир нерсени кошуп туруп анан чыгарсаңар популярный болушу мүмкүн. Ошон үчүн муну менин оюмча кайта эле университеттер жана мамлекет өзү которуп анын иши университеттерге берип, студенттерге берип, элге эметиш керек. Көрөрман мисалы мынтип айтышы мүмкүн да. Мына сизге айтышы мүмкүн. Мен бир ток-шоуда катыштым эле, ушундай суроо болуп атат да. Алар айтып атат: "Эми силер психологмун деп атсаңар, ушундай акылманбыз деп атсаңар, силер деле тигилерге окшоп сонун реклама кылбайсыңарбы? Сонун бирде реклама кылып туруп эле анан иштей бербейсиңер, акчасын азайтып туруп. Ошондо эл силерге деле барат болчу. Силер иштегиңер келбейт, тигилер иштеп атат, силер тиги байкуш инфожуликтерди көрө албай атасыңар, жаман көрүп атасыңар" деген ой биздин коомдо басымдуулук кылат. Мисалы биздин азыркы айтылган сөздөргө деле көбү комментарийде терс жазышы мүмкүн. Бул экөө эчтекени билбей эле, тиги байкуш жакшы биздин миссионер жакшы адамдарды тиги жалган илимдин өкүлдөрүн жөн эле жамандап атышат деп жазышы мүмкүн. Алар толгон токой кишиге жардам берип атат. Алар мыкты, алар арзан кылып атат, алар тигинтип атат, алар минтип атат, жана башка дегендейчи. Ушул жагдайга кандай реакция жасайсыз? Эч кандай. Жаза берсе жаза берет. Жок, бирок ушундай түшүндүрүп берсе болобу ушу? Же болбосо алардын айтканында кандайдыр бир чындык күлүш барбы? Кээ бирки пайдалуу нерселер болушу мүмкүн ал техникалардын ичиндечи. Мисалы 100%лык материалдын ичинде балким 10%, 5%. Эгер аларга жагып атса, зыян бербей атса башка кишилерге, билгенине кыла берсин да. Бирок мага эч кандай эмеси жок. Жок, бирок эгер минтип айтсак, анда биз коом жөнүндө сүйлөгөнгө акыбыз жок болуп калат. Эгер биз коом жөнүндө сүйлөп атсак, анда мындай нерселерге да өзүбүздүн бир мамилебиз мындай иреттүү мамиле кылыш керекпиз. Эгер сага жакса, анда сен каалаганыңды кыла бер десек, анда бул толугу эле баягы эле неолиберализм, өзүнүн плюрализм философиясы менен сен эмне кылсаң ошо кыл, мага тийишпе, мен эмне кылсам ошо кылам, сага тийишпейм деген сөз. Анда биз дегиле нааразы болбош керекпиз. Анда биз ар бирибиз эле өзүбүздүн жеген наныбызга, ичкен суубузга шүгүрдөп эле жүрөш керекпиз. Бул жерде ситуацияга караша го дейм. Потому что мен мындай нерселерге каршымын. Бирок мен деген бир нерсе алып барып аларга түшүндүргөнгө эме потребность сезбейм. Бул энергозатрат да. Bunun 99% эч кандай пайдасы болбойт. Ал өзүнчө жумуш, медианын иштери. Жок, барып түшүндүрсөңөр деле пайдасы болбойт. Ал адам укпай коебу сизди? Ал нерсени түшүнүш үчүн бир эмеси болуш керек да. Илим жөнүндө маалымат болуш керек. Маалымат болуш керек. Анан билбеген кишини түшүндүрсөңөр, эч айырмасы жок. Мен мисал берейин силерге. 2020-жылы билесиңер тиги ал кездеги бийлик Сооронбай Жээнбеков анан Матраимовдор алар аябай эме активный эме кылышкан, добуштарды сатып алышкан партияларчы. Ошондо деле тааныштарга барып айткам, акча албагыла, добушуңарды сатпагыла, мындай жакшы эле тааныган кишилер. Эмне кылышты? Акчаны алып туруп добушун сатышты. Бул элдин көп кишинин реальностун билсеңер, то аларга реакция бербеген деле үйрөнүп калат экен да кишичи.
То есть бул алыс эмес, мени тааныбаган кишилер эмес, мына анча мынча тааныган кишилерге деле барып айтканда деле эч результат 99% өзгөргөн жок. Эми билесиз да, курсак ар дайым жеңип кетет да. Курсак ан сезимди жеңип кетет ар дайым. Реальность ушундай. Демек, сиз айтып кеттиз, психологияда. Азыр курсак менен ан сезимди айтып кеттик. Биз анда материалистик, анда идеалистик психологияга такалып калабыз да. Эгер ушундай градация жүргүзсөк, анда сиз кайсы психологияга көбүрөөк көңүл бурат элесиз? Мисалы. Мисалы, Выготскийди тандайт белесиз? Жана анын илимин улантат белесиз? Ильенков жана башка, же болбосо Лакан бүгүнкү күндөгү, же ошолордун илимин көбүрөөк изилдейт белесиз? Ошолордун көбүрөөк туурараак деп айтат белесиз? Туурараак деп айта албайм. Мен баарын эле изилдеп, анан көбүрөөк мага жакканын улантып кете бермекмин да. Мен Юнгта токтолдум. Бирок практично именно азырынча клинианский метод деп коебуз. Ошону юнгианский менен аралаштырып колдонуп атам да. Балким 5 жылдан кийин башка нерсени колдонуп калышым мүмкүн. Макул. Малаке, келгениңизге чоң рахмат. Канчалык маек курду, канчалык ушул проблеманы биз ачыктай алдык, канчалык түшүнүктүү болду. Бунун баары белгисиз, бунун баары урматтуу көрөрмандар силердин комментарийлер аркылуу гана билинет. Мен өтө чоң үмүттөмүн, ушу бир коомубуздун кичинекей болсо да бир көйгөйүн ачыктаганга аракет кылдык, жана эң негизгиси бир түшүнүктүү кылып ушул маалыматты бергенге бир аракет жасап көрдүк. Ушул аракетте сиз бизге келип конок болуп ушул маселелерди ачыктап бергениңизге рахмат. Сизге да рахмат. Саламатта болуңуз. Рахмат.